Bozkünün cılısı buna zıraştı. Ben bir adam dep durup saydım ile mi onu? Buna zıraştı. Hazır bir adam bol boy kaldı. Buna. Bir adam bol boy kaldı. Şu dinleme gayı cıldı. Bu 10 bin tam bulundu olsun. Hazır elderdin ömürüne, densoluğuna ziyanı yok. Ben gelip kazıktı kaktım ile negizini alganda 1 metr yer göçkü, 8 yıl otkan yer göçkü 1 metri 21 minutada 1 metr yıldı. Hazır özüm baykoo jürgüzgönümdü. Şimdi hazırkı uçurda jarandardın bardığı çıkıp ketti. Жалпакташ айыл өкмөтүнүн Карл Маркс айылынын Кызыл Күнгөй участкасында болуп жатат. Бул жер көчкү алгач 2017 жылдары аныкталып, ал жердеги жер көчкү айланасында сарқынды суулар агып жаткан. Учурда 800 метр аралыкка жылды. Турак жайларга жетүүсүнө бир 50-60 метр аралык калды. Бул жер көчкүнүн канча күнгө дагы жылышы толук белгисиз, себеби буга көп факторлор влияет этет. Массасын биз азыр болжолдуу 1 миллион куб деп атабыз. Ал масса мындан да көбөйүп кетиши мүмкүн, себеби жар пайда болгон 20 метрлик. Ал 20 метрлик жардын айланасында дагы майда-майда жаракалар бар. Ал жаракалардан канчалык көлөмдө дагы жер кытышы көчөт. Ошол көчкөн кытыштын кесепетинен дагы бул канчалык аралыкка чоюлат, учурда белгисиз. Бул жер Жалпакташ айыл өкмөтүнүн Карл Маркс айылынын участогунун Кызыл Күнгөй көчөсүнүн дөгү элдерге табий кырсыктан сактоо үчүн ушул жерге неме штаб түзүп атабыз. Ушул жерде азыр 18 үй бүлө баары эсен аман тынч ушул жерге келип отурушат. Биринчиден азыр МЧСден чатыр келетат Өзгөн районунан. 18 чатыр. Экинчиден свет келип уже куруп бүтөйүн деп калышты. Таза суунап келип от коюп койдук, агызып чыгарып.